Арзан жана сиздерге көрүнүктүү болгон бул Спринтерди сунуштагым келет. Сырткы келбети жок, жакшы. Өзүңүздөрдүн кол өнөрчүлүгүңүздөр болсо, муну дагы да болсо жасалгалап алсаңыздар болот. Ички келбетин бир көргөзүп коеюн сиздерге. Бир айландырып жакшылап көргөзөйүн. Мынакей, эгерде жаккан болсо, айылдагы достор, туугандар. Кайсы каям даяр? Сөзсүз түрдө бул сатылат экен. 96-жылкы, 2.9, үнөмдөлүүчү каражаты бул 10 экен. Коробкасы механика, баасы 450 000 сом экен болгону, достор. Кеми бар алганда. Кеми бар экен, мына агабыз айтып турат. Кеми бар экен. Сразу чалыңыздар мына номерлерге. 0997 77 08 74. Срочно сатылат экен. Сөзсүз түрдө силерге жаккан болсо, сразу алыңыздар. Дагы да улантабыз, достор, мына. Мингенде зор машина. Спринтерлердин түрү боюнча көргөзүп кете берейин. Бир катар. Эгерде жаккан болсо эле, сиздер сразу чалыңыздар, азыр мен номерлеринен бери көргөзүп коем. Бул артынан бери тартып жакшылап көргөзөйүн бул спринтерди. Ошол жерде эле дельфиндерде жайлап турган. Ошол жерде. Баасы канча болду? 2012де турган. О, 2012. 1 500 000. Өткөндө мага 5 1 500 000 пулуңуздар болсо, акчаңыздар болсо, сомуңуздар болсо, сразу качпастан бул жерде тааныштырам азыр. Алып коюңуздар дейм. 0707 0755 09 79 09 номерине чаласыздар дагы. Механика, 2016 жылы чыгарылган, объему 2.7 экен. Сразу алып койсоңуздар болот. Эгерде жаккан болсо, сиздин капчыгыңызга туура келсе, өзүңүз спринтер алам, өзүмдүн жеке тиричилигимди же болбосо элдин кызматына жарайм деп эр азаматтар, абалар, агалар иш кылып жаткан болсоңуздар, бир ишиңизге жарамдуу болот деген машина экен. Дагы да болсо ушундай машиналар менен тааныштырып өтө берем мен сиздерге. Бул кара жорго көрүнүштөн алыстан бир көрүнгөндө эле капкара болуп, черный болуп жакшы көрүнүп турат экен. Мынакей. Капкара, чым кара экен. 17 000 доллар экен. Сүйлөшүү жолу менен сөзсүз түрдө механика экен. 2008 жылы чыгарылган, 2.2 объем экен. 0556 09 90 15 же болбосо ошка номери 0508 30 66 32 номерине чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Сөзсүз түрдө бул автоунаалардын баардыгы сатылат экен. Азыркы бир катарынан сиздерге көргөзүп чыгайын. Анан тааныштырып айтып өтөм. 2008 жылы чыгарылыптыр. 2.2 экен. Расход 8.9. Коробка автомат экен. Механика. Бул жакта автомат жазып, адашып жазып коюштур. Бирок механика экен. Механика экен. Баасы жазылып турат. Эгерде капчыгыңыздарга туура келсе. Баасы канча экен? 0220 22 86 66 номерине чаласыздар дагы. Сүйлөшүп алып кете бересиздер. Эгерде жаккан болсо. Машинаны ким сүйбөй койсун? Эгерде биринчи жерден экинчи жерге оңой ополжоң жетип жаткан үчүн машина бул элдин сүймөнчүгүнө айланган машина десек болот. Дал ушундай эле дагы бир машинаны. О, бул груз эле көтөрбөстөн, кошумча үстүндө дагы багажник бар экен, атайын жасалган. Атайын үстүнө жүктөрдү салып, алыска жолго чыксаңыз болот. Эгерде сиз мейли Америка деңиз, мейли мына кошуна мына мамлекеттерге экскурсияга чыккан учурда ушул машинаны алып койсоңуз, өтө жарай турган машина экен. Мен сиздерге сунуштагым келет. 2002 жылы чыгарылыптыр, 2.7, коробкасы автомат эмес, бирок механика экен. 15 000 доллар экен. 0502 676 878. Сонун машина экен. Дагы көргөзө берем. Ушундай машиналар менен тартып дагы бөлүшө берейли. Бул Спринтер двухколесный. Арткы келбети менен көрүп сыйра тартып өтөйүн. Спринтер механика экен. 2000 жылы чыгарылыптыр. 2.9 экен объему двигательдин. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.9 экен. Расходтолгон бул майдын көлөмү 10 литр экен болгону. Ал жогорудагы 76 18 18 28 номерлерине кайрылып алсаңыздар болот. Машина болсо, ушундай машина бол. Мына карасаңар, алыстан эле апапакай болуп көрүнүп турат экен, жылтырап, көздүн жоосун алып. Көрүнүштөрү аябай сонун экен. Азыр сиздерге сырткы келбетин көргөзүп, жана ошондой эле баасы менен бөлүшө кетейин. Баасы канча болду экен? Баасы сүйлөшүү жолу менен экен. Чыгарылган жылы 2012, 2.7 объем. Механика сөзсүз түрдө. 0776 55 55 78 номерлери жазылып турат. Эгерде сиздерге жаккан болсо, мейли жаккан болсо, мейли кызыгып, эгерде өзүңүздүн жеке тиричилигиңизге иштетем же сапарга чыгам деп, экскурсия кылам деп, үй бүлөңүзгө кызык, интерес үчүн алсаңыз дагы, бул сарамжалуу машина десем болот. Дагы ушул машиналардын дагы бир түрү менен тааныштырып айтып коеюн. Мынакей. 2019 жылы чыгарылган жыл экен. 2.9 ТД экен. Механика. 79 менен 52 95 52 номерине чаласыздар, эгерде сиздердин капчыңыздарга туура келсе. Биз дагы да болсо улантып беребиз, достор. Мына бул жерде жакшы машиналар бар экен. Азыр көргөзөм. Азыр айтып өткөн машинам дал ушул машина. Тааныштырам деген. Баасы өтө аябай сонун бааны айтты хозяин, эгеси. Бул Спринтер. Азыр көпчүлүгү маршрутка айдайт. Бирок мындай маршрутканы табыш кыйын базардан. Алыстан бир артын көргөзүп коеюн. Коңкоюп эле турат го. Одноклассник экен. Көрүнүшүндө сөз жок. Азыр эми чыгарылган жылын жана ошондой эле баасы менен тааныштыра кетем, айтып кетем. Чыгарылган жылы 2002 жыл экен, сөзсүз түрдө жаңы экен, жакшы эле. 2.2 объем, механика. Номерлери 778 56 56 52 номери. Эгерде сиздердин капчыгыңыздарга 850 000 сомго туура келе турган болсо, ушул Спринтерди келип алып кетсеңиздер болот. Бул Спринтер базарда эң арзан Спринтер экен. Мына өз эгеси дагы айтып атат. Баасын чүрүп деле берем дейт. Мынакей. Сырткы келбети ички келбетине төп келип тура турган машинанын түрү экен. Мындай Спринтер табыш кыйын өзү негизинен. Азыр баардыгы эле кымбат, бирок баасына саз машина ушул десе болот. Достор, сиздерге сунуштайм, ушул машинаны алсаңыздар, кем болбойт. Мынакей, азыр дагы бир Спринтерди тартып көргөзөм сиздерге. Бул сиздер көрүп жаткан Спринтер эл кызматындагы Спринтер экен. Тагыраак айтканда, бул жагы ишкабан, бул жагы болсо Фуркатка каттаган 127-маршрутканын машинеси экен. Эл кызматында болгон машина десек болот. Баасы менен сүйлөшөлү, азыр таанышабыз. 2001-жылы чыгарылган, 2,2 объем экен көлөмү, расход 10 литр экен, механика, сөзсүз түрдө коробка. Сүйлөшүү жолу менен 55 менен 54 60 70 номерине чалып сүйлөшсөңүздөр болот ушул машинени. Бул биз билип эле жүргөн машина экен. Тагыраагы, жанагы айтып калат эмеспи абаларыбыз айылда, биздин колубузда жүргөн бала деп коет го, ошол сыңарда биздин шаарда кызматта болгон машина экен. Дагы да болсо машинелер менен тааныштыра кетем. Могул машинаны да тартып коюн, туура көрдүм. Маршрутка болсо, ушундай маршрутка болсун деп баардыгы айтып калышат эмеспи. А бул Спринтер, достор, механика, 2003-жылкы, 2,7 объем. Баасын сөзсүз түрдө сүйлөшөсүздөр, мен номерин айтып коеюн: 0554 02 20 71 номерине чаласыздар. Эгерде сиздердин капчыгыңыздарга жана ошондой эле камдап койгон акчаңыздарга туура келе турган болсо, баасын чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, аласыздар жаккан болсо. А дагы бул бир машина 97-жылы чыгарылыптыр, 2009, 10 литрди алып кирет экен, ичет экен, сөзсүз түрдө механика десек болот. 0776 50 70 30 номерине чаласыздар же болбосо ошол эле Мегаком коду менен 0552 менен 50 70 30 номерлери кызматта болот экен. Ушул номерге чалсаңыздар, могул ичинде үч орундуктуу жана ошондой эле грузовой экен. Машинанын көрүнүшү жакшы, так тыккан экен, кичинекей, орточо. Алгың келсе, карап ал деген ушул да. Мынакей, карасаңыздар, 2002-жылы чыгарылган, CD деген механика түрү, 9-10 литр ичет экен. 0755 45 27 17 номерлерине чаласыздар. Мындай капот ачып коюптур, демек, бул көрүнүшү таза дегени десе да болот. Келбетин дагы, салонун дагы көргөзүп коеюн бир сыйра. Мынакей. Xudo xohlasa, motorni nima qilsa, yuradi bu. Мынакей. Баа болуп атабы? Ha, bobo bo'lyapti. Канча болуп атат? Hozir kel, bobo to'rov do'st qo'lolmayapti bitta do'stini. Berashini nimaga? Канчага сурадыңыз сиз? Ha? Men 750 so'radim. Канчага болуп калды булдай? Kichkina tushib olay turamiz lozim. 50 mingni bola orashi 10 ming, 10 mingdan qo'shib qo'ysa, tushib ketamiz. Do'stlarim mana qo'llab o'tadi. Aka, siz 109 desangiz, men ketib qolaman. Демек, келишип алышат экен баасын. Пешенеси ачылып, бул машинанын багы ачылып, мактаганга сыяктуу эле, жарактуу эле машина экендиги башында белгилүү болгон. Мына бак ачылып, азыр сатылайын деп турган чак экен. Азыр мына сатылат экен, тагыраак айтканда. Мына абаларым аса кызуу баа кылып атышат экен. Hozir 1-2 oy ishlayman, hozir yana. Ошондо 750 дедиңизби? Ha. 750гө сатылды бул машина. Мына. Дагы да болсо ушундай сиздерге жаккан Спринтерлерди гана тарткым келип турат. Бул жерде көп экен, баардыгын тартып жетишкенге аракет кылам. 2009-жылкы, 2,2, расход 10 литр экен. Сөзсүз түрдө кыймылдаткыч, бул механика десе болот. Сүйлөшүү жолу менен чечилет экен. 225 91 56 66 номерине чаласыз дагы. Алсаңыздар болот. Машина жакшы экен, эгеси бар бекен? Карап көрөлүчү. Ачык экен. Эгеси биз. Эгеси сизби? Сатылабы? Сатылат. Сатылат экен. 900 аяктаган бүтүрөбүз. 900-дүн, э? 900 миңдин айланасында экен, чекесинде же жан башында турат экен. Эгерде жаккан болсо, ушул агама чаласыздар. Номерлерин жогоруда айтып койдум, сразу чалып алып кете бересиздер. Зам, чашка таза. Эгерде чашкасы таза экен, э? Таза. Таза. Кыскасы, баардыгы таза экен. Эгерде өзүңүздөрдүн капчыгыңыздарга, акчаңыздарга, топтогон акчаңыздарга туура келсе, сүйлөшөсүздөр дагы, ошол баанын айланасындагы акчага алып кете бересиздер. Өзгөчө машина десек болот. Мына койкоюп турган аппак тулпар дагы бирөө, ичинде кондиционери менен бар экен. Өзгөчө машина экен. Мына ички көрүнүштөрү дагы сонун деп айтып атат абам. Бул жакта мактап жакшы айтты. Азыр ичин ачып, бир катар көргөзүп коелу, жокпу? Мынакей, тазалыгын караңыздар машинанын. Өзү машинанын таза караса, сөзсүз түрдө баардыгы жакшы болот. Машинени таза караган адам өзү дагы таза эмеспи, туугандар? Эгерде сиздер ушундай таза, тыккан жакшы машинаны алам десеңиздер, жогорудагы ушул мен көргөзүп кеткен унааны сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Азыр сиздерге номерин айтып коеюн бул жердеги телефондун. Тагыраагы, 2007-жылы чыгарылган экен, 2,7 объем, механика, сөзсүз түрдө сүйлөшүү жолу менен экен. 0772 65 74 62 номерине чаласыздар. Ушул мен айткан таза, тыккан деген өзгөчө машинаны алып кетсеңиздер болот. Бул Ош шаарындагы борбордук базардын кире беришинде сол жакта турат экен. Кирбей туруп эле сол жакка келесиздер, ушул машинаны алып кете бересиздер. Минген барабар жолдо чыгып кетип атат адамдарды ташыганча кетсеңиздер болот. Мына ушинтип биз азыр сиздерге баардык ушул борбордук базардагы, экинчи борбор шаарыбыз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындагы спринтерлерди тааныштырып өттүк. Дагы да болсо кийинки чыгарылышта биз чыгара бермекчибиз, эгерде сиздер колдоп турсаңыздар. Эгерде сиздерге жаккан болсо, биздин каналды колдоп коюңуздар демекчимин.